Раньше я вот был настоящим хулиганом, там по ночам дрался, хулиганил, ну. Никто был очень замкнутым человеком, который вообще не общался ни с кем. Участие в проекте я был негативным человеком, который всегда считал, что все должно быть так, как я желаю, и критиковал всех людей, которые мне не нравятся. Бул долбоорго мен ойлогон элем, мен жаш туруп устат боло албайм деп. Мен мурун адамдар менен чыгыша албай, өзүм менен өзүм жүрүп, адамдар менен сүйлөшө албасам, мен ушул жаштанга келгенден кийин адамдар менен сүйлөшүп, досторум менен баарлашып, азыр өзүмдүн ой пикиримди элдин астында айтканды үйрөндүм. Но после проекта, ну, я стал общительным, и у меня стали появляться новые мысли в пользу нашей страны. А в ходе обучения в этом проекте я научился воспринимать всех людей так, как они есть, существуют, да? И постараюсь принести пользу своему селу, обществу и своему народу. Учиться я вообще не хотел, а после того, как пришел в Жаштан, я понял, что учеба в дальнейшем пригодится. Мы начали думать, как можно вот изменить все это в лучшую сторону и как их можно оттуда выбросить, эти плохие мысли из нашей головы. И чтобы было всегда нам хорошо и активно вместе работать. Но бирок менде азыр устаттык сыпаттары пайда болуп, устат кандай болуш керек, жаштар менен кандай иштеш керек дегендерди мен бар жокту үйрөнүп алдым. Мен жаштарды чакырып кетет элем Кыргызстандын бир активдүү жаштары болууга. Диор мурда капризный бала болуп, өзү менен өзү эле жүргөн. Азыр «Жаштан» проектине катышып, ийгиликтерге эришип, ответственностьти бойдуна алып жүрөт. Ошо «Жаштан» проектине катышып, жакшы ийгиликтерге жетишип атат.